Ассалам алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу казак бир туугандар! Мен ушундай силерди жакшы көрөм. Кошуна, бир туугандарыбыз, казактарды ушунча жакшы көрөм. Анан бир байке чыгып, Лексус менен баратып: «Садыр Нургожоевич там бесплатный гостиница студенттерге салып атат», тияк бияк сонун келатып, биздин ханыбызды мактап келатып, сонун келатып, анан айтып атат неме, таблица Менделеева бизде, казактарда полный бар, Кыргызстанда жарымы барбы, жарымы жокпу, Кыргызстанда эчтеке жок. Анан Кыргызстан эмне ушунча 7 миллион калк? 7 миллион калк болгон күндө биздики духубузчу, биздин духубуз, кыргыз никогда не сдается, ничего не боится дегендей. Биз, мен лично мына, клянусь Аллахом да, казактар менен эс алып, казактар үчүн мен мушташып кеткенде, казактар мени таштап кеткен да. Таштап туруп, мени былчыйта толпа жөн эле башымды тепселешкен да. Ошол жүрөгүмдө калган. Анан байке Лексус менен келатып, укмуш сөздөрдү сүйлөп атат. Бир мактайт, анан аягында обсирает да, орустар айткандай. Андай Лексустар менен биз кирпич ташып жүрөбүз биякта, Кыргызстанда. И Казакстанга мен деле барып жүрөм го. Казакстанда бай менен кедейлер, кээ бирлер ачка отурат, тамак, нан ала албай отурушат. А кээ бирлер Лексус, иши жок эч ким менен. Бизде, кудайга шүгүр, кедейлер жок. Бизде орточо, анан байлар бар. Эй, байкеша, казак байке, аябай жакшылап ойлонуп, неме, жакшылап башкача видео чыгарып койгулачы. Полностью мына казак бир туугандар менен мен Кыргызстанга, алар келишет көлгө, мен көлдөн болом. Казакстанга мен барганда, полностью история у вас переписана, дорогие мои. Силер, когда в степях у вас кушать нечего было, кыргызы помогали. Кыргыздар убагында барып туруп курсагыңарды тойгузган. Анан силер Кыргызстанга көбүңөр көчкөнсүңөр. Вот через Кордай келгенсиңер. Биз өзүбүз, биздин ата бабаларыбыз өзүбүз тамак жебей, силердин ата бабаларыңарды курсагын тойгузган. Ушул күнгө чейин казактар бар ушул жерде. Кудайга шүгүр. Бир тууган болуп жашап жүрөбүз. Анан Кыргызстанда эчтеке жок. Кыргызстанда таблица Менделеева 100%, 101% полностью бар, казак байке. Лексусту минип сүйлөп бараткан допучан. Атыңарды да билбейм. Полностью Кыргызстанга келип көргүлө. Жети регионду айланып көргүлө. Сказка, сказка жер. В мире нету красивее места и чище воздуха. Көлгө келип көргүлөчү, көлгө. Попробуйте позагорать целый день, дорогой мой. Сгорите, гриль болуп каласыңар. Турциядагылар меня не слушали. Эй, күйүп каласыңар, бир туугандар, сгорите десем, баягы мы в Турции с утра до вечера лежим деген. Клянусь Аллахом, кечинде скорая помощь алып келишти ожог менен. Мындай дүйнө жүзүндө жок. Кандай суу? Бизде самотек менен агат суу. Таза. Проверкадан полный өткөн, биз крандан суу ичебиз, крандан. Бизде арык агат. У нас мы можем в арыке мыться, мылиться. Шампуня мы мочалкой, да? Тоолорго келгиле, Арсланбапка келгиле, Ошко келгиле, Нарынга барып көргүлө, Нарындын этин жеп көргүлө. Казакстан, мен Казакстанга канча бардым. Мындай эт жок. Күчтүү, даамы сонун өтө. Анткени биз чөбүбүз башкача, суубуз башкача. Биздики номер один неме, дүйнө жүзүндө, клянусь Аллахом, нету красивее места, чем Кыргызстан. Нету лучше, сильнее природы, чем Кыргызстан. Трава здесь даже другая, здесь вода другая, с крана пьем, мы с крана, мы минеральной водой умываемся. Мы в день два-три раза моемся. Умывальной, это, минеральной водой. Чистая вода. И таблица Менделеева полностью у нас есть. И наш президент хан, дай Аллах, да, он өзүн арнады да кыргыз элине. Полностью и биздеги кыргыз элинде иман дагы бар, дин дагы бар. Бири бирибизге поддержка да берип коебуз керек кезде. Мушташса мушташып коебуз, эртеси күнү элдешип кетебиз. Эй, казак байке, за всех не говорите, дорогой мой. Беш кол тең эмес. Анан 7 миллион калп, 7 миллион неме, кенедей калп, анан мындай кылып атышат, сонун кылып атышат, а биздин колубуздан келбейт. Сен казактарда, эй, Алматы жакта эле кичине тоо бар силерде. Калган у вас степи же, полностью степи, у вас травы даже там нету, эй, дорогие мои. Кыргызстанга келип, жети регионду айланып көргүлөчү, неме, урматтуу бир туугандарым, казактар. Вы будете в шоке просто. Это рай на земле, дорогие мои. То казак байке, Казахстанда все есть, это Кыргызстанда ничего нету, и они делают все. Мы кайфуем, у нас вода, все есть, мясо. Мы на Альфхардах, Альфхард. Альфхард менен кирпич, цемент ташып жүрөбүз, дорогой мой. Если вы не знали, вы, наверное, в Кыргызстане не были еще. Вот знаете теперь.